Müsaade etkiledim öyle kişine. Саламатсыздар, урматтуу интернет колдонуучулар жана теле көрүүчүлөр. Түз эфирде калыс теле программасы студияда Азиз Шаршынбаев. Борбордук шайлоо комиссиясынан алынган маалыматтар боюнча бүгүнкү күндө президенттик орунга катышуучулардын саны борбордук шайлоо комиссиясынан 52 адам катталды. Бүгүн биз студияга журналист саясатта саясий серепчи ошондой эле Чоң Казак партиясынын лидери Турат Акимовду чакырганбыз. Саламатсызбы? Быйылкы саясий сезондо президенттик орунга бараткандардын арасынан сиз журналист экенсиз. Мурда журналист болуп иштеген адам катары. Сиздин президенттик орунга барып ат салышууга эмне себеп түрттү сизге президенттик орунга барууга? Эми Азиз, баягы көп жыл бою мен саясий таануучу болуп жүрдүм, саясий серепчи болуп жүрдүм, газет чыгардым, телепрограммаларды алып барып жүрдүм. Анан ушунча жылдан бери мен деле бир аябай жакшы даанышман адамдар бийликте бар. Биз буша элекпиз, жетил элекпиз. Эрте мен деле бир жакшынакай бир бак гүлдөгөн бактын көлөкөсүндө отурайын дегем. Анан бирок мен муну эски саясий элитаны жат билип калдым. Далай менен мен саат-саат интервью алып, баары менен тааныш, жакшы мамиледе болуп жүрүп, көбүн тааныйм, билем да. Анан булардын ушунча жылдан бери дараметинде эле көрүп, байкап, билип калдым. Ошондуктан баягы мага көп кишилер кайрылуу болду. Турат, ушинтип эле бир жакшынакай статьяны жазып коюп эле газетада отура бересиңерби? Деньги власть газетиңерди чыгарып койгондон башка колуңардан эчтеке келбейби? Бир чоң өзгөрүү кылбайлыбы, чоң майданга аттанбайсыңарбы, ачык эле саясатка барбайсыңарбы, чыкпайсыңарбы деп. Анан мен өзүмдү даяр эмесмин, ой, менден да даанышмандар бар, менден да акылдуулар бар дегенсип эле жүрө бергем. Бирок ушул саясий акыбал курчуган сайын, ушул мен өзүм 7 жыл мурун революцияга ачык катышып калдым. Андан мурун дагы мындай чоң бир коомдук иштерге катышып жүргөн киши катары, анан эми быйыл ушул бир өзүм менен чогуу жыйналган, артымда турган жакшынакай тың бир саясий команданы ачык айкын саясий аренага чыгарайын дедим. Эми утабызбы, утпайбызбы шайлоодо бул Кудайдын колунда. Бул өзүбүздүн таза ниетибизди коюп, ушу таза адамдарды эч бир саясатта булганбаган, мурда көп ушундай бир скандал менен алектенбеген, скандалда сайылып кетип калбагандардын бир командасын түздүк эле да. Ошол командабыздын атын мына ушу саясат, азыркы саясий акыбалга байланыштырып Чоң Казак деген партияны атадык. Эми Чоң Казак деген бул Манас атабыздын эң улуу ураны болгон. Ушул урандын негизинде Манас атабыз чоң кыргыз эркиндикке, кыргыз элин жерин эркиндикке чыгарган эле. Биз дагы ушул Манас атабыздын уранын миң жыл бою эч ким көтөрбөдү деп биз көтөрүлдү деген таза ниетте чыккан командабыз. Дүйнө жүзүндө карап көрсөк, негизи журналисттер бийликке келген учурлар бар экен. Мисалы Индиянын президенти Пранаб Мукерджи журналист болгон экен. Ошондой эле Сальвадордун президенти Маурисио Фунеста президент болуп, кыска убакыттын ичинде эле өзүнүн өлкөсүн көтөрүп кетиптир. Сиздин кандай программаңыз бар бизди көтөрүп кеткенге Кыргызстанда? Эми саясий аренада биздин Кыргызстанда эле улуу урматтуу Турдахын Усабалиев президентибиз аксакал, ал мен билишимче 12 жыл Советская Киргизия газетасын жетектеп, бир кезде чоң газет кесипти башкарып, журналисттик кесип менен иштеп көргөн дебейсизби? 10-12 жылдай иштеди. Андан кийин азыркы Чехиянын, мурда Чехословакия деп койчу, ошолордун президенти Вацлав Гавел деген киши ал дагы өзү 9 жыл гезитти башкарган. Ошон бул саясатта көп кезде кезиге берет журналисттер. Ошон үчүн буга таң калбаш керек. Анан сиз жана айтып атасыз, кандай түрдө көтөрүп койсо болот, кандай өзгөртүү болсо болот. Эми негизги программа деген бул албетте финансовый учет кылыш керек. Бүгүнкү күндө өзүм жаңылбасам көп адамдардын, серепчилердин байкоосу менен биздин экономикада бир 75% көмүскө иштелип атат.
көмүс көтүрүндө. Моо Кыргызстандын бюджеттин акчасы кайда кетип атат? Ким сарптап атат? Ошол багыттар каяка агып кетип атат? Муну эч ким анык эч качан айтып келген эмес. Статистика бирди көрсөтө берет, бирок бир акыл менен айткандай, на земле существует ложь, ужасная ложь и статистика деп айткан сөз бар да. Ошондуктан биз ушу булактардын баарын реалдуу түрүндө ачыкка чыгарып, көмүскө экономиканы ак экономикага айланталы деген эң негизги максатыбыз ушул. Мунун инструменттери, конечно, көп. Бул биринчиден көп мыйзамдарды ревизия кылыш керек. Мисалы, 27 жылдан бери бизде 6-чы парламенттен созыв болду. Ошол жыйындардын ортосунда бир күндө депутаттар бир мыйзам чыгарганда деле жылына 365 мыйзам чыгарат. 365 мыйзамды сиз 27 жылга көбөйтсөңүз токой. Ал токойдун ичинде себеп болуп бул конституция 9 жолу алмашылып калды. Ошо менен бизде көп мыйзамдардын жарымы иштебей эле калган, мёртвый закондор деп коёт. Жарымысы бири-бирине чаташып кайма каршы келип калган. Ошонун баарын ревизия кылыш керек. Бизде жумуш чынында айтканда бул Кыргызстандын азыркы күндөгү саясатынын былыктыгынан бизде көп нерсе агыл катары толуп кеткен да. Эми ушул агылдарды тазалаш үчүн бул эгебейсиз жумуш керек. Мунун баары билбейм, бир жылда жетпеши мүмкүн, бир жыл, эки жылдын ичинде только ревизия кылыш керек да. Финансов, бюджета, тиги эме кредитная линия, жанагы биздин эме мыйзамдардын баарын тазалап, бүт ревизияга көрүш керек. Кыскасы, баарын кайра карап чыгыш керек. Көп нерсени карап чыгыш керек, анткени адам баласы эмне менен жашайт? Мыйзам менен жашайт. А эгер адам баласы начар жашап атса, значит, мыйзамдары туура эмес, же жазылган, же аткарылбайт, же мыйзамдары туура эмес бекитилген. Сизди биз белгилүү журналист катары негизи кыргыз эли тааныйт, бирок андан сырткары дагы сиз саясий серепчи болуп жүрөсүз. Бүгүнкү күндө Кыргызстандын саясий майданында бийлик менен оппозициянын ишине саясий серепчи катары кандай баа берет элеңиз? Мен саясатка азыр ачык чыгып атканым бары ушул темадан да чыккан. Азиз, мындай да 10-чу жылы урматтуу Өмүрбек Черкешевич конституция жазды, жаңы конституция. 7 жылдан кийин ал конституция жоголуп кеткен деп жарыяланды. Эми айтып келсек, анда конституция жоголуп кетсе, анда биз мыйзамсыз талаада жашаптырбыз да. Бул бир. Экинчиси, Өмүрбек Черкешевич жазып койгон конституциянын негизинде азыркы күндө оппозиция парламенттин ичинде болуп калды. Мисалы, 5 партия, 6 партия келет, ошонун жарымы коалиция большинствого кирет, алар мамлекеттик тарабында болуп калат, а коалицияга кошулбай калган партиянын экөөсү же бирөөсү оппозицияга калып калат. Эми негизи муну оппозиция деп айткан бул жалган эле сөз. Эмнеге? Ошол 6 же 5 партия парламентке келген. Булардын баары бир конституциянын негизинде келген, бир мыйзамдын негизинде келген, бүт бир түшүнүктүн негизинде келген. Оппозиция деген бул азыркы мамлекеттин көз карашына, жолуна, багытына таптакыр башкача көз салган күчтөрдү оппозиция дейт. Мисалы, биз эмне үчүн өзүбүздү оппозиция деп айтабыз? Биз 93-чү конституцияны талап кылган командабыз. Биз айтып атабыз, 10-чу жылы Өмүрбек Черкешевич туура эмес жалган конституцияны жазды деп. Эмне үчүн? Бизде мынау бүгүнкү 9-чу конституцияда да жазыло. Конституцияны бир гана парламент кабылдайт деп. А 10-чу жылы парламент да жок болгон, президент да жок болгон, сот системасы да жок болгон. Убактылуу өкмөт гана турган. Анан ошондуктан эгерде биздин мыйзамдарда жазылып турса, парламент гана кабылдайт десе, эмне үчүн парламент жок кезде жаңы конституция пайда болот? Бул бир. Ошон үчүн биз айтып атабыз, Өмүрбек Черкешевичке ошондой мандатты ким берип койду? Сен өзүң эле жазып кой короонун ичинде же пинарада деп. Бул туура эмес болуп калган, мыйзамсыз талаада жазылып калган конституция. Анан ошонун негизинде оппозиция эмнегедир парламенттин ичинде болуп калды. А көчөдө калган 70% калкыбыз же оппозицияга кошулбай калды, же партияларга кошулбай калды, анан саясий майдандан тышкары болуп калды. Анткени бүгүнкү күндө статистика боюнча бизде 30% элибиз, калкыбыз эле жанагы партияларга байланыштуу.
Ошондой эле парламенттин ичиндеги оппозиция деп өзүнчө бөлүнгөн топ оппозиция катары да күрөш алган жок да, ушундайбы? Алар күрөш алган жок. Эмне үчүн? Анткени алар баары бир системадан чыккан. Алар чогуу бир мыйзамдын негизинде келген, чогуу бир көз карашта, бир тартипте жүрүшөт. Анан очередь менен алмашып эле ички пикир келишпестиктен. Быйыл сен оппозиция бол, эмнеги жылы мен болом, дагы бир жылдан кийин башкасы болот. Бир туруп, бир туруп арнамыз болуп калат, бир туруп бир болуп калат, бир туруп тиги ата мекен болуп калат. Бул эмнени билдирет? Бул жалган эле оппозиция. Анткени алардын көз карашы барыныкы бирдей. Парламентаризм партийного типа. Партийный негизде биз жогорку кеңештин макамын бекитебиз дешти. Ошо менен булар партийный система. Биз айтып атабыз, кыргыз элине партийный система каршы чыгат. Негизи биздин 93-чү конституцияда бир мандаттуу мажоритарный система бекитилген. Бул регионалдын лидерлери гана чыгыш керек эле. Партиялык тизме менен эмес. Партиялык тизме менен эмес. Бүгүнкү партиянын тизмесин түпкүлүгүн эч ким билбейт. Алдындагы эле 5-6 кишини тааныйт. Калгандары кайдан каралардан токулдубу, жашылдардан токулдубу, көгүштөрдөн токулдубу, марсиандардан токулдубу, кайсы жердин акчасынан келип алды булар, эч белгисиз болуп атпайбы. 5-6 эле лидерин тааныйт. Анан партийный системада бизде жанагындай сүрөтчү, композитор, ырчыларды кошуп коет, баягы элдин көңүлүн алыш үчүн. А шайлоого келгенде баарын ыргытып туруп эле баягы казнасына партийный фондко 100 миң, 200 миң, 300 миң доллар акча салгандар чыгып кала берет. Ошонун негизинде мынау парламенттин эчтекеге жарабай отурган. Көпчүлүгүн эч ким ошондуктан тааныбаса керек да. Ошон үчүн эч ким тааныбайт. Анан булар элдин ишенимине чыгып калган кишилер. Бар эле баягы эски чиновник болуп, көбүнчөсү сот иштери козголуп, казнократ, мафиозник болуп, булар калыптанып калган кишилер да. Ушул жерден өзүнчө суроо туулат да. Биз сизди 93 саясий кыймылдын төрагасы катары билебиз. Сиздер илгерки легендарлуу парламент кабыл алган 93-чү жылдагы конституцияны алып келебиз деп көптөн бери жүгүрүп жүрөсүңөр. Ошол учурда деле парламенттик башкарууну кабыл алган болуш керек легендарлуу парламент. Азыр дагы парламенттик республикада. Ошол 93-чү жылкы конституция менен азыркы конституциянын кандай айырмачылыгы бар? 93-чү жылкы конституцияда бир мандаттуу мажоритардык системанын негизинде жогорку кеңеш бекитилет. Азыркы күндө только партиянын негизинде бекитилет. Анан бул жерде чоң саясий түшүнбөстүк бар. Кыргыз элине Советтер Союзу 70 жыл коммунизм партия, партия, партия деп келди. Бирок ошол Советтер Союзу ураганда бир да мышык мый деп койгон эмес. Анан Өмүрбек Чиркешевич 10-чу жылы партийный парламент курабыз десе эле элдин баары партия ачып алып эле партийный сезими күчөп бир убакта баары партийный болуп партияны аябай түшүнүп кеткен эмес да. Бүгүнкү күндө Кытайды 1,5 миллиард калкын бир эле партия тейлеп атат. Биз кенедей мамлекетте 200 партия, ошодон 6-сы парламентте жүрөт. Баары олигархтардан токулган партиялар. Бул эмнени билдирет? А 93-чү конституция айтып атат. Жок, жергиликтүү лидерлер шайлансын, 5 айыл өкмөттөн бир депутат келсин. Ал жергиликтүү жерге байланыштуу. Ошол жерде өскөн, чоңойгон, ошол жердин региондун проблемаларын билет. Көпүрөсү жетпейби, суусу жетпейби, жолу жетпейби, эли жетпейби, ошону толкуйт. Ал жерде кандай экономикалык багыттар бар, эмнени өндүрсө болот, эмнени өстүрсө болот дегендейчи, ал жерге байланыштуу. Анан ошол өстүргөн, тарбиялаган, баккан элди жок дегенде, өлгөнгө келгенде, же болбосо жакшылыкка келгенде сурай алышат. Ай, биз сени шайласак, биз сени тарбияласак, өстүрсөк, ушинтип биз сени жогорку бийликке жөнөтсөк, сен бизди карабай койдуң, суубуз агып кетти, көпүрөбүз жок калды, ушинтип биз кыйналып аткан кезде деп айтат да. А партиянын негизинде курамын эч ким билбей атпайбы? Бир бала барат, лейлекке колун макайт этет, колун булгап коет дагы баса берет. Ким десе ата мекен дейт. Эртеси күнү башка келет жаш бала, булгайт, бул ким десе ата журт деп коет. Кайсы региондун баласы, кайсы жерге бекитилген, ким аны уят каралат. Эми анан кыргыз уяттан качкан качпаш керек да. Эгерде жергиликтүү бала ошол бир мандаттуу системада болсо, бир жердин баласы кулуну болот. Анын ата тегин тааныйт, андан сурай алат. Эй бала, сен эмне кылып атасың бийликке барып алып? Сен айыл журтуңду карабасаң, өзүңдүн жер журтуңду карабасаң, сен эмне кылып жүрөсүң? Өзүңдүн курсагың тоюп эле чыгыңга толтура берсең эле болбойт да. Биз биякта көрүп атасың мына.
Çal kempirdin barı kalıp kaldı. Jaştardın barı Rusya'ya getip kaldı. Regionda iştete turgan bir gene de işkanamız da jok. Deputattan sorasa, bol atı kendine majar. Anan oşolor, jakşı tanıyt, betkey bilet, balasın, atasın, kaçısı jılı tuğulgan. Oşomen çok okugandar var. Anan jakbaya kalsa, giyinki şaylodan çürüp koyat. Je özleri adzıvayt etkenge ukuptu olat. 93 konstitüciyada oşomdoy bekitilgen. Toys, odzıv deputata dep koyat. A bugünkü günde kanday. Al partiyanın tartibine başı yet, a elminin işi jok. Эл эмне болуп атат сурабайт. Кайсы региондон келгенин эч ким билбейт. Партиянын атынан келип алган. Анан ал мурда эмне менен алек болгон, кандай адис болгон, эмнени түшүнүгү бар, эч ким далилдеп бере албайт. Эми Текебаевдин баласы, Атамбаевдин баласы, там Кыргызстандын баласы, Бабановдун баласы деп коёт. Командасында жүрөт. Алар кандай түрдө аларды тандаган, эмне үчүн аларды тандаган, эч ким биле албайт. Ал внутренний режим политической партии. Ичиндеги эле өзүнүн баягы атмосферасы. А болгон айырмачылыктар ушул эле жердеби же дагы бөлөк айырмачылыктар бар? Анан эң кыйын жери бул эң орчундуу жери бул кыргыз жери. 93-чү конституцияда биздин өлчөм, биздин мамлекет Үзөңгүш менен чогу, Каркыра менен чогу бекитилген. Биринчиден, экинчиден 93-чү конституциянын негизинде кыргыз жери ыйык жана эч кимге сатылбайт. Даже кыргыз жаранына только арендага берилет. Бул положение Израилден алынган. Израилде мынтип жазылат. Земля Израиля священна и продаже не подлежит. Араптар бай биздин жерди сатып алышы мүмкүн деп, араптар коркуп ушундай бөгөт коюп койгон. Биздин 93-чү конституция ошондой бекитилген. А бизде аны бузуп Акаевдин мезгилинде 93-чү конституция бир күн иштетпей талкалап туруп, бурмалап туруп 94-чү жылы башканы конституцияны киргизип, ошонун негизинде без конкурса Кумтор кетти, андан кийин Узөнгүш кетти, андан кийин Каркыра кетти, Өзбекстан Таджикстан чек арасынын жээгиндеги тилкенин бары кетти, спорлошкон жерлердин баарына мина коюлду, аягында Карганбек Самаков 8 гектардан арабтарга жердин баарын сатып баштады. Мына ошентип кыргыз өзүнүн жерине ээ болбой калды. Мына Шыралжын деген Таласта жайлоо бар. Ошол Шыралжындын балдары бизге келип айтты. Бир күн эле отурсак дейт малды жайып. Келле карьер аткылап дейт тоонун барын омкоруп баштады. Эмне десек айтат дейт. Биз геологиядан лицензияны сатып алганбыз. Силер менен ишиңер жок, малыңар менен баары коюңар менен чогуу жоголгула азыр бүт капчыгайды жардырабыз, карьер ачып атабыз деп айтты дейт. Мына Кыргыздар жергиликтүү адамдар эмне болуп атканын билбейт. Бирөө келип туруп эле жардырып менин карьерим деп чечип кое берет экен. Ошон үчүн айтып атабыз. Кыргыздын жери ыйык, эч кимге сатылбаш керек. Мына Карганбек Самакты алып сатып ийсе эртең жердин баарын кыргыздар. Эмнебиз кылат? Анда сен деле сата бер 8 гектар, мен деле сата берейин. Башкалар сата берсин. Кыскасы бул 93-чү жылы ошол 93-чү кирген экен да сатылбаш керек. 93-чү конституция жер сатылбайт деген бекитилген. А бизде ошону талкалап туруп, анан сатып баштады. Ошо менен Үзөңгүш да жок, Каркыра да жок, башка тилкелер да жок калып атабыз. А ошол 93-чү жылдагы конституциянын азыркы менен дагы кандай өзгөчөлүгү бар? Анан экинчиси, биз жанагы көп эл коркуп атпайбы? Анан биз ушунча гектар жерди менчикке чыгарып алсак, анан биз эмне кылып калабыз? Жок, 49 жылга берилет. Ошол кызыл китеби менчик деген 49 жылга бекилет. Израилде мисалы мындай. Ар бир 10 жыл сайын текшерип турат. Ошол арендага берилген жер эмне болду? Ал мусор кылып койдубу, иштетип атабы, өнүктүрүп атабы, же арендага алган киши өлүп калдыбы, анын арендасын ким улантат дегендей кылып текшерип турат. А бизде болсо, жерди берип таштады, каласаң сатып ий, каласаң өстүрүп, каласаң мусорка кылып ал дегендей таптакыр баягы көзөмөл жок калды да. Ошон үчүн биз айтып атабыз. Кыргыздын жери Израилден кем эмес, биздин жерибиз да ыйык жер. Керек болсо. Эгерде көп нерсеге кайрылсаң, бул жерге эң биринчи адамдын буту түшкөн экен. Ушу жерден адам алманы ос тийген экен. Биздин жерибиз кан менен ыйыкталган, ата бабаларыбыздын канын төккөн жер, касиет жер. Анан эмнеге көрүнгөн келип сата бериш керек муну? Муну эмне жерди Акаевка же Курманбек Бакиевке менчикке бирөө атасы берди беле? Же чоң атасы берди. Мунун биздин ата бабалар жалпы кыргын далай кыргындан калган. Жок, кеп конституцияда экен да. Ошон үчүн конституция деген негизги силер түшүнүшүңөр керек. Конституция деген бул бийликтин күчүн кайсы жеринде камтып бекитилгени гана жазылган да конституцияда. Кайсы жерде бийликтин күчү жатат конституцияда бекитилген. Анан конституция бул негизи алтын казыктай болуш керек асмандагы. Эч качан өзгөрбөш керек, ордунан жылбаш керек. Күн менен айдын кирип чыккандай болуш керек. Анан конституция бул баягы
Başkı mamlekettin svetoforu oladı. Bunu özgörtpeş gerek. Ha biz de emne olu otat. Svetin öçürüp salat. Kalasa svetoforu göçürüp koyu. Kalasa taptakır öçürüp salat. Muna 10-cı yıldan 8 ay konstitusiya jok jattık. Anan kızıl, jaşıl, aralaş büyü verse, kalagandayı öçü verse, albette anan avariya olu, tebeleyt, tepseleyt, встречный мен айдайт, пешеходтун барын сүрүп кетет. Ошон үчүн конституцияга деген бул конституцияга канча тийбесек, кол тийгизбесек, ошончо мыйзам ыйык болот. Бонау бийлик биздики элине өзүнө 27 жылдын ичинде мыйзамдын ыйыктыгын бекит албады да сезимине. Ар кимиси келип эле каалагандай калчап башкы мыйзамды буза берди. А өзүнө ыкмаларын эмне кылып койгон? Бул ыкмасы мындай болду да өзүнө баягы күч бар жерин конституцияны жаза берген. Бир туруп güç hukukların prezident керип коёт, бир туруп парламент керип коёт, бир туруп спикер керип коёт. Эми ал саясий оюндарга да байланыштуу болуп кетет. Ошон үчүн баягы биздин эл баягы саясий жагынан сезими тайкы болгон үчүн ушунун баары болуп атат. То есть бийликте отурган төбөлдөр ушинтип алмаштырып, анан биз жаман эмеспиз, конституция жаман. Биз күнөөлүү эмеспиз, конституция күнөөлүү деп эле ушунча жылдан бери алдап келатат өзүн эл. Конституциянын 93 менен азыркынын айырмасын эң эле жакшы түшүндүрүп бердиңиз окшойт. Сиз азыркы убакка чейин деле журналисттик ишиңизди улантып келатасыз. Сөз эркиндиги 25 жыл ичинде кандай баа берет элеңиз? Кыргызстандагы шериктеш өлкөлөргө салыштырмалуу, калганына чыкпай деле койсок болот окшойт. Эми сөз эркиндиги деген бул саясий категория. Адам баласы жаралып бул дүйнөгө келгенде энесинин ичинен чыкканда ооруйт экен, кыйналат экен, анан өзүнүн белгисин берип бакырат экен. Ошол бакырык берилгенде адамга сөз эркиндиги берилет. Кааласа бакырат, кааласа бакырбайт дегендейчи. Анан Кудай берген касиетти эч ким токтото албайт. Өлчөмдүү түрдө көзөмөлдөсө болот, мисалы мыйзамга таянып. Сен мени жалган айттың, жалган жаздың деп албетте болот. Бирок ага укук органдары бар. Кайрылып, анан ошол жазылган же айтылган сөздү далилдеп, аныктап ошого келтирсе болот. Бул бир. Эмне үчүн саясий категория деп айтып атам? Сиз бир эле кишини мактай берсеңиз, эч кандай сизге коопсуздук болбойт. Анан эгерде ошол сиз анын мүлк байлыгын, тапкан каражат акчаларын, коррупциялык иштерин тымызын болуп аткан баягы элдин оозунда жүргөн нерсени эле айтып жазып койсоңуз, албетте сизди жаман көрүп калат. Ошол эле сиз кече мактаган киши кайта сизди жаман көрүп калат. Ошондуктан сөз эркиндиги негизи эл аралык политологияда минтип бекитилген. Свобода слова, демократия некомпетентна в определении свободы слова. Свобода слова вещь, категория абсолютная деп коёт. То есть демократиянын эч кандай өлчөмү сөз эркиндиги жок. Эч жеринен өлчөй албайт. Бирок жанагындай каталык, келишпестик, туура эмес материалдан чыкса, анда сотко эле кайрылыш керек да. Анан атайын мыйзамдарды чыгарып, анан бурмалап сөз эркиндигин кыскарткан болбойт. Сөз эркиндиги бул саясий категория деп эмне үчүн айтам? Мисалы бүгүн интернетте же түрдүү китептер чыга берет. Бирөө порнографияны көрсөтө берет, бирөө курал жабдыкты сата берет, бирөө бизнес жүргүзө берет. Анын баары эле сөз эркиндиги эмес. Сөз эркиндик бир гана саясий укукка гана тийиштүү болуп калат. Бул категориячы. Саясий укукка гана. Анткени эгерде сиз жомок китептерди чыгарсаңыз, мультфильмдерди жазсаңыз, анан мисалы ден соолук жөнүндө программаны чыгарсаңыз, азиз, сиз сөз эркиндиги бар, сөз эркиндиги болуп атат, ден соолук көрсөтүп атат, илимий программалар болуп атат деп коюшу мүмкүн. Жок, сөз эркиндиги бир гана сиздин азыркы бүгүн болуп аткан программаңызга тийиштүү. Эртең сиз эгерде гүлбарчындарды көрсөтүп, токойлорду көрсөтүп, бир той топурду көрсөтө берсеңиз, ал жерде эч кандай саясий категориясы жок. Ал тиричилик, бытовая жизнь деп коет. Ал табигат. Саясат, саясий категорияга таа сөз эркиндиги бир гана адамдын укугуна байланыштуу. Саясат менен байланыштуу турбай, ошондой эле салыштырмалуу шериктеш өлкөлөрдүн ичинен биздики эркин саясий укугуна байланыштуу болот. Эгерде саясий укугун бузуп койсоңуз, анда сөз эркиндиги саясий курал катары,
же сиз аны атайын кылдыңыз, же билбестен кылдыңыз, же аркы жак сизди менен каршылашып калат. Кыскасы, саясат менен демократияга эле байланыштырып турбайсызбы анда муну? Сиз журналист болуп жүргөн учурда былтыр сизге кол салуу болгон. Бир жылдан ашыгыраак убакыт болуп калды окшойт. Анын кесепети тийген жокпу, ден соолугуңуз жакшы элеби? Кудайга шүгүр, оңолдум. Анткени чоң арматура менен чабышкандай болду эле сизди. Сиз ошондо ошол учурдагы ички иштер министри Мелис Турганбаевди күнөөлөгөнсүз. Бул арты эмне болду? Буга козголгон кылмыш ишинин бети ачылдыбы? Сизге кол салгандар табылдыбы? Мен ошол пресс-конференция бергенде, ошол пресс-конференцияны бир эле кишиге арнагам. Мелис Турганбаевдин өзүнө. Мен жалпы элди буга кийлигиштирген жокмун. Анан эмне үчүн пресс-конференция түрүндө бердим? Анткени мен журналистмин да. Анан бийликтен көрүп калышы мүмкүн болчу. Мисалы Атамбаевдан көрүп калабы же башкадан көрүп калышы мүмкүн да. А бирок мен өзүм иш дүйнөмдө тутумумда өзүмдүн белгилегендерим бар болчу. Ошондуктан мен бир кишиге арнап айттым. Эми ал киши менен өзүбүздүн арабызда бир оорчундуу сөз болуп калган. Анан ошого байланыштуу мен ачык пресс-конференцияда 90% мен Мелис Турганбаевдан көрөм дедим. Колуңуздан келсе сиз эмес болсоңуз далилдеп бериңиз деп кайрылдым. Болду. 2 ай тергөө амалдары бүттү мыйзам чегинде. Анан кийин прокуратурадан мага атайын постановление жиберишти. Ал жерде жазылып турат. Сиздин иш баягы кылмыш жасаган кишинин жоктугунан токтотулду деп өкүм чыгарып койду. Шектүү адам кармалбагандыгына байланыштуу. Шектүү адамды таппаганыбыздан сиздин ишибизди токтотуп койдук деп берди. Ошо менен менин ишим ошо бойдон токтогон. Мелис Турганбаевге менин таарынычым жок. Мен дагы Манас атабыздын тукумумун, мен да айкөлдүк кылдым. Эч кандай дооматым жок. Анан мен баягы өзүм ичимде сырымды билгенимди билем. Тиги киши шектүү кишини кармашкан жок, табышкан жок, көрсөткөн жок. Ошо менен иши ошо бойдон калды. Ал иш эмне себептен экенин ачык айта аласызбы, айта албайсызбы? Азыркы күнгө чейин мен айта албайм, анткени менин үй бүлөм бар, мага дагы тиричилик керек, бала чакам бар, тукумум бар. Мен өзүмдү коргой алган күндө дагы менин үй бүлөмө таасири тийип калбасын деп мен бул ишти ырбатып, чоңойтуп эмет кылган жокмун. Ал баягы орусча айтканда тяжелый мужской разговор эки кишинин ортосунда ошол эле. Ошону менен бүткөн турбайбыз сөз анда. Анан бул жерге мен бүт жааматты кошуп, элди кошуп өзүнчө бир эме чыгарган жокмун. Мен айта турган кишиге айтып койдум, анан бир себепти айтып койдум. Бийликтин тиешеси буга жок. Бир гана кишинин тиешеси мүмкүн деп айтып койгом. Кайра эле конституцияга кайрылсак, сиз эми азыр президенттик жарышка чыккан бара жатасыз. Эгер президент болбой калсаңыз деле уланта бересизби ушул 93 жылдагы конституцияны кайра алып келгенге? Азиз, адамдын максаты президент болуш эмес. Адамдын максаты бактылуу болуш. Мен ошол таризде чыгып атам. Анан техника жагынан алганда мен утам деп айта албайм. Мен саясатты реально түшүнгөн кишимин. Бул жерде көп нерселер бар. Мисалы, мен өгүн эле өзүмдүн офисимде Акылбек Сариев деген мурдагы 10-жылдагы ЦИК'тын төрагасы менен сүйлөштүм. Ал ачык эле айтты. Жалпы сан менен 2,800,000 киши шайлоого катыша алат деди. Жыл сайын 200,000 киши Россия жана чет өлкөгө кетип калат. Балким бул шайлоодо бир 2,600,000 киши шайлоочу катары бекитилген дейт. Бирок ошол жалпы санынан дейт 5-чи гана бөлүгү шайлоого келет дейт. Ал 5-чи бөлүгү бүт бюджетке байланган айдалма кишилер дейт. Эгерде аларды айдабаса, коркутпаса, жумушу менен студенттерди жана аларды айдап келбесе дейт, балким шайлоого кыргыз эли такыр келбей коюшу да мүмкүн дейт. Биздин эл дейт 27 жылдан бери баягы эски пластинканы уга берип, такыр ишенбей калган дейт шайлоого. Ошон үчүн түке жолуң оор болот деди. Сен деди түшүнүшүң керек. 5-чи бөлүгүн бюджетник катары бийлик өзү айдап жиберет шайлоого деди. А мынабу 4 бөлүгү дейт шайлоого катышпай коюшу мүмкүн дейт. Ошон үчүн силерден дейт жанагы
бийлик тарабынан чыкпагандарга өтө кыйын болот дейт. Жанагы 4-түнчү 4 бөлүгүн бирдей шайлоого каттатыш, коштуруш, көтөрүш дейт. Бул өтө орчундуу. Бул эми өзүнүн баягы элдин 27 жылдан бери тажаганынан чыккан дейт, ишенбестигинен чыккан дейт. Далай жолу мо эски саясий элита алдай берип дейт. Ушунча ишенимдиктен кетип калган. Билбейм турат, мен сага ийгилик каалайм дейт, бирок жолуң аябай оор болот деп ошол киши айтып кетти. Ошон үчүн мен бул жерден бул эмени өзүмдүн бир ушу президент болбой калсам менин ушу дүйнө кулайт, жер өзү айлагынан чыгып күндөн алыс учуп бир вакуумга жоголуп кетет деген жокмун. Жок. Турмуш улана берет. Мен азыр бир жаңы саясий күчтөргө алдына түшүп ушу эски саясий элитадан дагы башка кыргыздардын жеңи чолок эмес. Бизде да дагы таза эски бийлик менен чогуу жүрбөгөн, ошол бийликке булганбаган, коррупцияга малынбаган, колдору таза татынакай күчтөр бар деп мен ошолордун алдында чыгып атам. Эми Кудай буйрса менин командамды Чоң Казак партиясын жакында тааныйт деп ойлойм. Бул эми биздин шайлоого байланыштуу, бизге бир убакыт мөөнөт берет. Ошонун негизинде мен саясий майданга жаңы таза, эч мурда булганбаган, мындай коррупцияга малынбаган жаш команданы чыгарайын деп атам. Ошону менен президенттик шайлоо бүткөндөн кийин 93-жылдагы конституцияны кайтарып келгенге биз аны 7 жылдан бери айтып келатабыз. Эми мына бүгүнкү күндө деле айтып атат, Алмаз Атамбаев кеткенден кийин конституцияны өзгөртөбүз, өзгөрүшкө барыш керек болот. Эмне үчүн буга айтып атат, муну эмне үчүн? Анткени мамлекеттик деңгээлде саясий реформа жүргүзүш үчүн албетте конституцияны өзгөртүш керек. Бирок ар бир кыргыз келип алып эле мен акылдуумун, мен жаңыны жаза койдум деген бул таза апендичилик, макулуктун иши. Эмне үчүн Америка 230 жылдан бери алмаштырбайт? Эмне үчүн Россия 93 жылдан бери алмаштырбайт? Эмне үчүн Казакстан алмаштырбайт, Өзбекстан алмаштырбайт? Анан кыргыздар эле жок, күнөө бизде эмес, конституцияда. Биз жаман эмеспиз, конституция жаман деп эле элин алдап келет байбы? Ошонун негизинде анан сатылбаганды саттырып, бербегенди бердирип салып атат да. Мына жерди сатпа деп бекитилген эле 93-тө. Кийин алмаштырып баарын сатып атабыз. Анан ушинтип биз кантип жакшылыкка жетебиз? Бул жердин баары кан менен боелгон да, биздин кыргыздын. Анан сатып отура берсек, ушул кыргыздын биздин ата бабалардын мүрзөлөрүн башкалар келип тебелеш керекпи? Азиз. Биздин жерибиз эмне ыйык эмеспи? Бул Манас атабыздын жери да. Мына дастанда жазылып турат, Манас атабыз үзөңгү куш менен келген бияка. Үзөңгү куш менен кирип, кошой менен учурашкан. Анан ак куланын туягы ошол үзөңгү куштан басып отурса берип койдук го. Каркырада бүт дүйнөнүн элин жыйнап алып Манас атабыз Көкөтайдын ашын берсе жарымын берип салдык го казактарга. Аны ким берди? Барын Акаев берди. Кийин Бакиев берди. Акаев жана баласы Алияга үйлөнгөндө ошол жерде тартуулап салган. А кийин Бакиев коркуп эле Казакстандан кийинки келген Ак жол партиясы менен ратификация кылып салбады. Ошол эле Мадумаров ошол ратификациянын төрагасы болбоду беле. Мына ушинтип биз өзүбүздүн жерибиздин ыйыктыгын, канга боелгонун, ата бабалардын ушул жерге мүрзөлөрүн тебелеткенге даяр болуп калдык да. Анан биз ага жол бербешибиз керек. Канча чек аралар Баткен, мен өзүм Баткендин согушунда жүргөн кишимин. Мен ошол жерде военный корреспондент болуп иштедим. Солдаттарыбыз өтүктү кие албай, өтүк кийсе буту жооруп, тоонун башына чуркап чыга албаган аскерлерибиз бар болчу да. Өзүнүн куралын баягы чачып коюп жыйнай албаган балдар болчу автоматты. Түшүндүңөрбү? Ушундай аскер менен биз кантип бийликте? Мына ушул азыркы ошол биздин аскердин бүт куралын саткан адамдар дагы эле бийликте жүрөт. Өзүнүн мамлекетинин курал күчтөрүн саткан адамдар кантип бийликте жүрүшөт? Өзүнүн элин алсыз кылып, мамлекетин алсыз кылып, ушинтип биздин элди алсыз кылып атпайбы? Самолеттор жок, БТРлер жок, танкалар жок, баарын сатып, аягында биз эмне жаа менен чокмор көтөрүп алып эл душман менен согушабызбы? Бул эмне деген акмакчылык? Мына ошолордун баары дагы эле бийликте жүрөт. Дагы эле кеткиси келбей, дагы эле бизге акыл үйрөтүп атат. 25ке чыккандан кийин атаңды укпай эле башка катын алып алып эле өмүр сүрүп атпайбызбы? Анан эмнеге биз буларды угуп эле өмүр бою эле жүрө беришибиз керек? Же үзөңгү куш сатканы азбы? Каркыра сатканы азбы? Кумтөрдү сатканы азбы? Токтогулдун суусун жыл сайын сатып атышат. Мына 92 бала өлдү аянтта, миңи Ошто өлдү. Дагы эмне керек? Коюндагы кишисин сатсынбы? Бешиктеги баланы саталыбы? Жердин баарын сатып бүтүрөлүбү? Минтип отурса Кыргызстан жок калат. Ошон үчүн чыгып атам мен күйүп. Мен чындыкты айткан эле чыктым.
Çındıkta yelim götürse kol değil. Götürmese anda özü bilsin. Eskiçe yaşayırsa eski zaman bizge gerek. Uşu eskilerden kılığı ayavay cagat. Uşu eskiçe yaşasak ayavay son bulut. Uşu eski sayesi elita bizden gelecek dese anda yaşayversin uşu oydun. Men aytıp atam eski sayesi elita bizge gelecek bol olbayt. Alardın günü tügöngön. Alar sayesi arenadan geçiş kerek. Jok tırmışkan maymulday ol bak kulasa dele geçişpeyt da. Aha. Ушул президенттик шайлоого сизде эми саясий себепчи катарда билесиз да, өзүңүздүн кандай прогнозуңуз бар дегиле ушул президенттик шайлоого анын үстүнө катышып дагы жатасыз? Азыр мына мен ушул саясий майданга чыктым, күрөшкө чыгам. Кийин ушул саясий майдан бүткөндөн кийин толук жазып берем. Ар бир механизм менен бийликтин кандай тоскоолдуктары болуп атат, кандай болуп турат, эмне үчүн биз эч качан жеңишке жетпейбиз? Жөнөкөй адамдар эмне үчүн ар дайым бийликке байлар гана келет, май майга эмне үчүн тамат, эмне үчүн кедейлер эч качан өзүнүн бактысына жете албай калат, кантип мынау саясий система карапайым калкты бактысыз калтырат? Баарын жазып чыгарам. Жана сен айтып атпайсыңбы, кесибиңизди токтотосузбу? Жок, болбой калсам жазып чыгам, бүт баарын конкретно по деталям дегендей жазып берем да. Анан эмне үчүн жанагы элибиз мындай болуп атат да, 1000 сом берип койсо любой маймылды шайлай бергенге даяр болуп калыптыр. Бул биринчиден. Экинчиден, элибиз болсо баягы мисалы мени көп сүрөп, түкө чыкпайсыңар, ушинтип эле гезитте жазып отура бересиңер, сен деле баралыгыңа келдиң, аркаңда сонун балдар чыкпайсыңбы деп коет. Бүгүн кече кайрылып жардам бергиле, ушинтип 100 сомдон болсо дагы жардам бергиле биздин фондко, биздин партияны көтөрөлү. 35 миң добуш жыйыш керек экен десем, ой мен тиякта эле, менин сени колдосом, балам тиякта медицинский деканатта иштеп атат, анан тиякта мен бүт балам менен тиги арпа эгин чаап көрөк атты кылып аттык эле жардам бере албайбыз дейт. Эми сен турат, бара бер, өрттөнө бер, күйө бер, өлө бер, а биз болсо ушу тиричилик менен отурабыз дегендей сөздөр болуп, анан элим ушундай мамиле кылса, анан өзү күрөшкө даяр болбосо, чоң азатка чыккандан кийин айгыр минип чык, өгүз минип чык, качыр минип чык, таптакыр малың жок болсо эшек минип чык, болбой калса итти минип чык да, колуңда курал болуш керек да. Ошон үчүн элге кайрылып айтып атам, жардам бергиле калайым калкым, сиз үчүн, силер үчүн күрөшөт, болбосо менин тиричилигим кудайга эле шүкүр. Бала чакам бар, аман эсен, ошолор аман болсун, өмүр сүрүп атам эл катары эле, тойго барам, өлгүнгө барам, көлгө барып түшөм, эс алам. Бирок мамлекеттүүлүктүн түбүн мен бүдөмүк көрүп атам да. Ушинтип бир эскиликке эле биз умтула берсек, эскилерден эле биз үмүт кое берсек, биз эч качан жаңылбайбыз. Кыргыз элиме ушинтип мен айтар элем, эй, жаңы жолду ачкылачы, жаңы эшикти ачкылачы, жаңы жолго чыккылачы. Кечке эле эски пластинканы угуп алып эле уга берип мако болуп калды байкуш элим. Мен элимди күйгөнү менен айтып атам. Бизде жерин сүйгөн, элине күйгөн кишини шайлабай эле жалаң акчага күйгөн, акчаны сүйгөндү шайлай берет да. Анан байып кетсе эч жак эле байып кетпейт беле. 27 жылдан бери эле байлардын баарын колтуктап эле, этегин кармап эле, коштоп эле, бир сомун ала коюп эле шайлап атпайбы? А майнап чыктыбы? Мына жерибиздин баарынан айылдык 900 завод фабрикабыз жок. Мына совет доорунда курулган 1200-дөн 900-ү тыптамыр менен жок. Бизге берилген фундаменти да жок калды. Убакыт дагы бүтүп калды. Мен теле көрүүчүлөргө дагы бир жолу эскертип кетейин, бүгүн биздин студияга президенттик ат салышууга бара жаткан саясий себепчи Турат Акимов болду. Бүгүн бизге келип ачык маек куруп бергениңиз үчүн сизге абдан чоң рахмат, ошондой эле иштериңизге ийгилик. Ушуну менен биздин бүгүнкү түз эфирдеги программабыз соңуна чыкты. Саламатта болуңуздар.